Достор, биз азыр Ош шаарындабыз. Не сахар берүүчү Алтын кафесиндебиз. Булар эмне? Биягында экинчи кухня бар экен. Сан нормаларды сактап эле иштеп калуу болду. Маркировка обязательно каралаш керек өтөсүң. Работниктердин ушундай шалаакылыгынын айынан целый ресторандын авторитети улап калат да. Бололоруңарды ачык экен, жакшылап тазалап, жууп. Достор, биз Алтын ресторанда болдук Ош шаарында. Баягыдай эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, биз азыр Ош шаарындабыз. Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Каягында кухня? Солго дейсиң, сол каягында? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Валейкум. Омар аке, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшы? Жакшы. Не сахар берүүчү Ардаданов. Өзүм аты жөнүмдү жакшылап тааныштырып коюшум керек да негизи. Сиз ким болосуз? Акбар, управляющий. Жакшы. Халат, бахила, чепчик бар? Бар, азыр бериңиз. Берели. Ассалому алейкум. Биякта эмне, чай куясыңарбы? Иә. Сени тартпачы. Алып кетип баратышты уже. Алейкум ассалам. Кандай болсо ошондой эле кылып эле коюп койбойсуңарбы, э? Э, байке. Э, байке. Байке. Сизге ортом. Каяка алып баратасыз? Буларды. Каяка алып баратасыз дейм. Жок, просто коробка, эке. Иә. Кардон, просто кардон. Ошо каяка алып баратасыз? Мусорга? Мусорго алып барсаңыз, койбой эле койбойсуздарбы аяка? Бул кафенин аты эмне эле? Салам алейкум. Алтын, алтын. Достор, Алтын кафесиндебиз. Ичинде. Булар качан маринадталды эле? Ким жооп берет бияка? А. Бияка ким жооп берет? Айта бериңиз, айта бериңиз. Келиңиз. Атыңыз ким? Атабек. Жаңыз, эке. Менин атым Умар Даданов болот. Болду, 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 жакшы. Качан маринадталды? Муну биз балдар келет, кечесинде кылып коет, эртең менен свежий шишке өткөзүп, анан витринге коюшат баардыгы. Стрейчлар. Молодцы. Неме кылып турсуңар да, стрейч пленка менен. Обязательно. Ануар көрсөтүп кой бул жакты. Стрейч пленка кылып турсуңар да. Ооба. Молодцы, анын баары жакшы. Эртең менен келип туруп, балдар өткөзүп, Бирок маркировка чапташыңар керек да. Болду, ака, аракет кылабыз. Ошондо направление болот, силер билбейсиңер да бул качан чапталганын. Халат жок бекен, ак халат? Это новый? Новый, новый, ака. Жок, ак халат барбы? А халат нет. Жок, акыла жок. Тартып көрсөт. Эмне, до конца ремонт болгон эмеспи? Почему? Бул жакчы. Нет, мы сейчас здесь новый каркас будет. Мы летом убираем, зимой просто, а сквозняк чтобы не было. Бул жер эмне? Жок, бияк просто Подвал ачып кетеби? Подвалда эмне бар? Это уже там ничего нет, брат. Там электрощиты, вот это все, электричество. Можешь показать? Да, конечно. А, все, все, все. А там газ баллоны стоят у вас, оказывается, да? Да, они пустые. Пустые. И огнетушители. А. Во многих местах в подвале кухня. Булар эмне? Еще раз? Булар эмне? Это мы сюда соль носим. Сиз кыргызча билбейсизби? Билем, билем. А эмнеге орусча сүйлөп атасыз? Не, удобно. Эки кыргыз бири бири менен орусча сүйлөп. Кыргызча айырмасы жок. Хорошо. Бизде спирт коюп, туз коюп, от тамызабыз. Жакшы. Жакшы. А үстүчү? Үстү турецкий. Жүрсүң, көрүп келели. А немеге элдер отурган жака чыгып каласызбы азыр? Жок. Кухня. А бул официанттар кантип чыгат бияктан кулабай? Официанттар вот эмес, бул поварской. Поварлар чыгабы? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. А буягында экинчи кухня бар экен да. Кандайсыз? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Ушуну жуубай коюп турсаңыз болмок экен да, биз көрүп алмакпыз да. Иә, эжеке. Могу шыпыргыларды кухнянын ичине киргизбегиле, э? Хорошо? Анткени бул жактын, мисалы, хозяиндери, ушул жердин ээлери силерге удобство создавать этип берди да жумуш ордуначы. Жакшы кылып, кафелдеп, карагылачы, сонун кылып берген да, нержавейка кылып. Анан ошого жараша сан нормаларды сактап эле иштеп калган. Болду. Соңку кухнялар ошонусу жакта. Просто момундай работниктердин ушундай шала кылган айынан целый ресторандын немеси, авторитети улап калат да. Ооба. Сиз как управляющий өзүңүзгө да бейджик тагынып алып, ошентип жүрүшүңүз керек. Я не успел подготовиться к вашему. У меня бейджик был. Кстати, мына буларды дагы атайын инвентарь сактаган жер бар. Ошол жака алып барып коюп коюшуңар керек. Билесиңерби? Да. Этине кирпич кирбеш керек. Мисалы, анар бияк тартып кой. Силердин уровениңерге жараша да. Рестораныңардын ошого жараша айтып атам да менчи. Андай болбош керек. Мунун ичине эмне саласың? Мука. Сыртына, например, ошону жазып туруп чаптап койгула. Бул жаңы, Мука, даже видно, просто еще не успели. Аны түшүнүп атам. Маркировка обязательно коюп койгула да. А бул? Это тандырны кечпай замачивать этебиз да. Тандырны атайын суу май бул. А, бияктын ичине кыласыңарбы, э? Ооба. Жакшы. Ооба, сатпачы. Булар эмнеге? Это старая посуда, мы не используем. Если не используете, уберите тогда вообще. Вообще уберите, если не используете. И вот тут протрите, например. Көрдүңөр? Момундай жерлерди калтырбагыла силер. Да, эмнени көрөт мен бул жердеги? А муну үчүн эмне колдоносуңар муну? Это спирт. Это тамузал. Как зажигалку используем. Многоразовая. Ну тогда вот это поменяйте. Каралаш керек өтөсүң. Азыр бул жерден бери келсеңиз, мисалы. Эми карасаңыз, менин көзүм менен карап коюңуз. Биттин баары бузуп атам. Алып койгула, тетин посудаларды жерге койгула. Кстати, холодильниктерди караган жокмун мен, э? Өзүңөр соёсуңар буну. Же алып келип беришеби? Алып келип беришет. Сертификат барбы? Соответственно. Да, все есть. Таракандарды эмне кылып атасыңар? Фирма есть. Сейчас название забыл. Мы с ним договор есть. Каждый год договор составляем. И они, получается, травят, да? Да, приходят без запаха, без ничего. Сейчас новое. Это крылышки куриные, замороженные. А когда готовилась? Вчера ночью. Вчера ночью. А где маркировка? Маркировка с жок? Маркировку сотрудник. Вообще не видно маркировки, видите? А я, например, не поверю вам. Когда вы это готовили? Ошончо маркировка болот. Булар эмнеге турат биякта? Это мы огонь раздуваем утром, когда приходим. Вот этот вентилятор, как моторчик. Вентилятор помойте тогда. Сыртынан протрите просто. Ну, и каждый день используем, то уголь же у нас. И там тоже, видите? Но это все черный для углера работы. Хоть каждый день протри, такая вот, после одной этой. Надо каждый день протрить. Надо. Каждый божий день. Все. А бияна үчүнчү этажда да барбы кухня? Да, у нас там европейская кухня. У нас на каждом этаже есть. Ловарды дагы жаап койгон. Э? У нас сейчас ремонт идет. Техника безопасности. Оттаивает там. Как? Поэтому мы размораживаем. Поэтому мы открыты. Техника безопасности деген бар. Болоруңар да ачык экен, например. Нет, тут железо есть, железяка. Не, я это понимаю, байке. Мен буну ачык экен деп атам, болнучу. Азыр, на данный момент. Видите? Кол менен тийгизсем туура урбайбы? Минтип көрдүңүзбү, э? Это нет. Так, үчүнчү этажга чалбы. Бияна чыкса болобу? Нет, а тут уже хода нет. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Сахар берүүчү Умар Даданов. Все вас знают. И все, да, здесь? Ушул эле болду, э? Жакшы, жакшы экен. Буларга жакшылап көңүл буруп койгула ушуларды, э? Хорошо. Все хорошо. Тут краска была сейчас, новая краску делали, она стерлась. Жан, түшүнүп атам. Буларды жакшылап тазалап, жууп, ошентип көңүл буруп койгула, э, ушуларга. Сиздин атыңыз ким дедиңиз? Акбар. Акбар байке, өзүңүзгө бейджик тагыңыз жанагы айткандарды болуңуз, э. Достор, биз Алтын ресторанда болдук, Ош шаарындагы. Баягыдай эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер.